Туугандар, мына баардык сөздөр айтылды, аксакалдар айтты жеткиликтүү кылып. Анан Асеке, Асылбек эке мына аттарды алып келиптир. Аттарга бата алып, элдерге бата алып, элди чакырып, чайын берип атат. Туугандар, эмне дейбиз? Ушул Асыл эке Кыргызстанга эле эмес, биз билгенден Россияларга больницаларды салып, больницасын, милициясын, баарына жардам берип атат, Кыргызстандагыларга да жардам берип атат. Анан сооп ишти айтпай кылат дейт. Айтпастан канча колунда жок бейбечараларга берген жардамдарын көбү билбейт. Аллахым ошол берген, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн кылып жаткан жардамдарын, элден бата алып аткан баталарын Аллах кабыл кылган болсун. Анан кийин могул жерде, туугандар, биз бул жактыкпыз, алыстан келген конокторду сыйлап коелу. Бул жерде судьялар бар. Той кылган адам судьяны карап коет, өзү карап сорунду берет. Мындай болуп калды, ондай болуп калды деп мына жерге келбегиле, топтолуп келбегиле. Могул жерде ашырганда да бу үйүлүп келип албагыла, сорун көп. Туугандар, капа болбогула. Аксакалдар айтканы болот, судьялар айткан сорунду берилет, туура түшүнгүлө. Рахмат. Урматтуу жолдоштор, мына бүгүн Асылбай Сургоян деген ат алып келиптир, Али Баба деген ат алып келиптир, Искендер деген ат алып келиптир. Ушул аттарды мына сыйлап, Асылбай элге таанытып, элге угузуп берейин деп, бүтүңөрдү, мына жаштар келип турсуңар, жаштар келип турсуңар. Сургоян бар экен бул жерде дагы, Аныбек деген көз. Ушул аттардын жакшылыгы ушул элге даңк болсун. Асылбайдын даңкы асман менен жердин ортосуна батпаган даңк болсун. Ай менен күндөй таанылган любой элге таанымал жигиттерден болсун. Алла Таала өз панасында асырап, чөнтөгүнө доллар толсун, өмүрүнө өмүр кошулсун. Дайыма кыргыз элинин керегине жараган, келечекте президент Садыр Жапаровго окшогон даңкы чыга берсин. Рахмат, Нурмамат ака. Нурмамат аке менен Турдубай тагам экөөнө эки серке беребиз. Сорунуздар, аксакалдар. Бирден жайнамаз берип коюңуздар азыр. Аксакалдарга бирден жайнамаз, бирден серке, сиздердин сорунуздар, аксакалдардыкы. Турдубай тагам бериң, экөөңүздөргө эки серкени жеткизебиз. Урматтуу туугандар, силер аттуулар ылдыйга бара бергиле. Анан жерге бирөө келсе, чакырса, билип болбойт. Эми мен айттым. Кийин пайга койсо, чыдаса койсун дедим, чыдабаса кереги жок дедим. Өңөрткөн нерсе болбойт. Битта ярымта болбосо болбойт. Эй, туугандар, дагы бир камчылык болуп калып, бери карагыла. Ассаламу алейкум, туугандар, мына Нурлан деген жигит аттыр. Нурлан деген жигит Ютубка ар бир тойду чыгарып атыр, билесиңер, а? Уккансыңарбы, көрүп атырсыңарбы телефонуңарда? Ушул балага бир жакшы бата берелик, а? Кана, Нурлан? Энди бул балага мен бата беремин энди. Амин. Көтөрүлсө билегиңе, Алла Таала берсин тилегиңе. Кетпес дөлөт берсин, кең пейил берсин. Асманың ачык болсун, жүзүң жарык болсун. Тапканың тойго буйрусун. Ак тооктой жожологун, ак өрүктөй мөмөлөгүн, келечекте шу бала эндигини ушу тойлордо бир кочкордой ул берсин. Ушу эл бир жакшы бата бергиле. Өмүр жаны узак, ырысына сөз болсун. Аллаху акбар. Акбар. Баардыгыңыздарга Кыргызстанда мыйзам болсун, жүрөгүңүздөрдө ыйман болсун. Жерге түшсө айтабыз, сорунду жерге түшсө. Табалды экен атка. Жерге ташта. Али Бабада Ашырал экен мынакей. Асылбектин атынан бир той ынтымак кылып, тескери ас салба. Аргаша кылганың секеге чыгасың. Закан ошондой.